Assalamu alaikum урматтуу менен программасынын көрүүчүлөрү жана сүйүктүү катталуучулары. Улуу Рамазан айынын алдында улуу орозо келатат. Мына ушул орозо айынын алдында алгачкы энени сүйүнткөнү Ош шаарынын чет жактарында жайгашкан дагы бир кафелерде отурган энебизге кетип баратам. Аты Ыкбал 80 жашка чыккан энебизди алыскы Москвадан, Россия мамлекети Москва шаарынан өзүнүн келини Сайкал деген жана анын кызы Ыкбал энебиздин небереси Керез дегендер бүгүнкү Ыкбал энебизден 80 жашка чыккан туулганы менен куттуктап, өздөрүнүн ниеттерин, тилектерин ушул менен программасы аркылуу жеткирүүнү каалашкан эле. Мен ошол калуу ниеттерди аманаттар менен кошо жеткизгени кетип баратам. Алдагы мүнөттөрдө дагы бир ыйык адамдын, ыйык энебиздин сүйүнүчүнө сиздерди ортоктош кылам. Лайк басып катталып туруңуздар. Assalamu alaikum урматтуу менен программасынын көрүүчүлөрү. Мен азыр ушул Ош шаарындагы дагы бир энени сүйүнткөнү келдим. Ыкбал деген энебизде. Бул сапар кайнене менен келиндин ортосундагы мамилени сиздерге чагылдырып беремин. Кандай заке, жакшысызбы? Ыкбал энебизге тийиштүү адамсызбы? Кандай, жакшысызбы? Биякта гүлдөр бар эле, ооба. О, гүлдү алсаңыз жолугу менен кошо. Сиз кимис болосуз? Баласы. Баласы болосузбу? Оке, урматтуу көрүүчүлөр. Андан кийин бул жакта торту бар эле. Аны ушул жака коюп туруп, алдына коюп туруп, наркеш ташсаңыз торту бар. Тортун да алып чыксаңыз. Бизди баласы тосуп алды. Жүрүңүз. Бул Адыгене деген кафе экен да. Ресторан. Энебиз канчага чыкты азыр? 80-ге. 80 жаш. Охо. Орозонун алдында бир сооп иштейин депсиздер да. Энебиз билеби, билбейби? Билбейт да муну. Билбейбими? Билгенде жакшыраак отурмак. Катараак деп. Россияда Сайкал деген жеңеңиз болот да. Керезгүл деген ошол сиздин карындашыңыз, а? Ошолордун атынан. Сиздин атыңыз ким? Жалалдин. Жалалдин деген баласы. Канчанчы баласы болосуз? Эң кичиги да. Эң кичинеги баласы болосузбу? Сиздин колуңузда. Жүзгө чыгара турган киши сиз экенсиз да? Кааласа. Менин программасын көрүп турасыздарбы? Апам жакшын берсин. Көп жашасын, а? Мына урматтуу көрүүчүлөр, эң кичүү баласы Жалалдин деген мырза. Энесин куттуктап, өзүнчө толкунданып кетип бараткан кербези. Мынаке, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Аман эсен отурасыздарбы? Тынчсыздарбы? Ыкбал эне кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Бул Мен энем деген программа. Россияда бир Сайкал деген келиниңиз бар беле? Мына ошол келиниңиз, Керезгүл деген небереңиз. Менин кайненем 80 жашка чыгып отурат бүгүн деп, ошо Россия жергесинен ушу Мен энем программасын ушул менин кайненем дагы ушул программага татыктуу деп ниет кылган эле. Ошол ниети ушул секундтарда мына арай көз чарай ишке ашып отурат. Ал үчүн мондай жакшынакай болгон сизге торт, анан жолугу менен гүлүн берип койсоңуздар. Мынакей. Азыр мен бияка жылып турайын, сиздер салып коюңуздар, энебизди убада кылбай. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Ыкбал энебиз өзүнүн жакындарын топтоп алып, жылуу кабинада отурган экен да. Ыкбал эне, бул төлкө бир гана ушул энелер тартам эне.
Yenilerdi, atalardı tartam degende. Uşul Saykal деген geliniңiz алыстан күтүп атты эле. Жана кайынсиңдим мага телефон чалып койсо жакшы болот эле деди эле. Азыр сиз менен байланыштырам эне. Geliniңизди канча жылдан бери көрө элексиз? Bir жыл болуп калдыбы? Bir жыл болуп калыптыр. Энебизге жакшынакай болгон жолугун салып алдык. Гүлүм мынакей 5 мелен деген гүлдү сизге берип жиберди. Мына ушу менден программасы апарып берип койсун өттүм эле. Мынакей колуна карматтык. Алдык. Бул болсо мынакей тортуңуз мына жакшынакай болгон ширин нават кошулган чай менен отуруп ичип коесуз. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу менден программасынын сүйүктүү катталуучулары, биз дагы бир эненин сүйүүчү сиздерге тартуу эткени келип калдык. Мына Ош шаарына караштуу Адыгине деген кафелердин биринде Ыкбал энебиз өзүнүн туулган күнүн жакшынакай болуп, өзүнүн жакындары менен, неберелери менен отуруп алып, белгилеп аткан жеринен кармап алдык деп коелубу сизди. Эне 80ге чыгыпсыз. Şu жаш кезде эмне кызматтарды кылдыңыз, кандай эмгектерди, кандай турмушту баштан кечирдиңиз эне? Бәр жокту эле кылдым, бәр жокто иштедим. Бәр жокто иштегем, пакта деле тамекини бәрин иштегем да. Эми иштебей калдым. Эми карылыктын доору сүрүп эне турабы Ыкбал эне? Ол эмдир иштеген. Ошо сиз кылдыңыз мээнетти. Мына ошо адамдарды топтодуңуз, команданы топтодуңуз. Сиз азыр генералсыз да. Сиз азыр только башкарыш керексиз. Мынакей мондай кылгыла, тигиндей кылгыла, мага жакшы тамак кылып бергиле деп туруп, эне. Канча небереңиз бар, канча балаңыз бар дегендей? 5 балам бар. Азыр өзүмүн. 3 кыз 2 уулум бар. 3 kız 2 uul. Анан неберем көп, Кудай кааласа. Чеберем olan көп. Эсеби жок дене? Çevrem 19'da. 19'da mınaki sanap koyuptur enemiz. Çevreme tanı olgam. Neverlerden mi? Nevremden. Sanı kança oldu gen? Nevremem köp. Neveredele bir 40-50'ge jakındap kalgandır ha? 40-50'ge jakındap kalgandır ha? Ыкбал эне. Ya Saykal geliniңиz монтип жашынакай болуп туруп, өзүнүн куттуктоосун ушул видео аркылуу сизди дагы жанынан көрбөсөм дагы ушул бүгүнкү туулган күнүнөн куттап коеюн деп күтүп атат эле. Смартфонду берип койсоңуз. Урматтуу көрүүчүлөр, бул кайнене менен келин ортосундагы мамиле мынакей. Канча жыл өтсө дагы, канча кызмат кылса дагы аз деп. Энем үчүн ар кандай жакшылык кылсам дагы аз. Канча сүйүнсөм дагы аз деп ушундай өзүнүн ниеттерин билдирди эле мынакей. Сакал эже кандайсыз, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Жакшы. Мына биз сиз сүйүнтөм, сиз көңүлүн көтөрөм деген бейиштин образындай болгон Ыкбал энебиздин маңдайында отуруп мынакей өзүңүз бир сүйлөшүп коюңуз а. Мынакей кайненеңиз менен учурашып сүйлөшө бериңиз эми. Кандай? Кандай? Иштеп балам? Өзүм. Жакшы Кудайга шүгүр ата. Күчүктүү жүрөк иштеп келебиз баары. Жүрөм. Өзүң жүрөсүң балам, оорубай, курубай. Туған күніңіз менен. Ооба. Рахмат. Туған күніңіз болсын, асманыңыз ачык болсын. Ооба. Келечегиңизге дайым ушу биздин маңдайда жүрө бериңиз. Бопту, рахмат кызым. Неме кылып. Ооба. Керез кошуп берет азыр. Ооба. Kerez деген небереңизди кошуп коеюн дейт. Кошуп кой. Ана келесиң. Эне ушул Saykal эженин келиниңиздин тагырагы ушундай сюрприз кылат деп ойлодуңуз беле? Муну каяктан оюмда жок эле. Келин билбедим кылган, ооба. Бул ушул Saykal келиниңиздин сюрпризи. Ар кандай кылып сизди сүйүнткүзүп келет экен. Ооба. Сизди ушунчалык жакшы көрөт экен. Жакшы көрөт. Нарагатып бере кой, кызым дейм да, мен келиндерим баары кызым болот. Ошо да. Келиндерим жаман айтышпайт эч. Ошо да. Олорду ушам кайтарам мен. Жаман айтканга акысы жок да, эне. Ошо да. Сизге. Сиз генерал дебедимби? Сиз генералсыз, сиз буйрукту бересиз. Давай, марш согушка десеңиз кетти да. Таяк көтөрүп болсо дагы. Ошо да туура айтасың. Жол эне.
Өкбал эне, эми бул неберелериңизди кошконго чейин сизден дагы бир жакшы бир суроолорду берип, кичине маек алалы эне. Ушул 5 баланы чоңойтууда эми атабыздын дагы бир чоң баягы таасири бар дегенде, атабыз ким болгон, байбичең, абышкаңыз, ушул тууралуу да бир сөз козутуп кетсеңиз эне. Авушкам бар болгон, ушулардын атасы жакшы киши эле, ооруган деле жок ол, чын эле кеткенде. Оорубайлы. Бейишин берсин, да? Ооба, Бейишин жүрөк берсин. армары кеткенде. Ооба. Эне ушул ушундай бир азыркы заманда, ушу сиздердин заман менен азыркы заманды салыштырып өтсөңүз эле, ушул элдердин аң сезими кандай эле, келин менен кайнененин мамилеси кандай эле дегендей. Жакшы эле. Биздин мамилебиз жакшы эле жүргөн, баардыгы эле. Дар деле баардыгы келиним жакшы жаман дебейм. Эми күйөөсү неме болуп калып эле, кетип калган о келиним мен колуман кетпейт эле да. Балам кетип калганда ошон үчүн кетип калганда. Апасы. Эми бейиш өтүп кеткендерди бир гана ушул Куран окуу менен гана чектелебиз, бейиштерин берсин. Бирок сиздин кызыңыз да бул. Сиздин кызыңыз, калган келиндериңизди өзүңүз менен айткандай, калгандары кызыңыз, эң жакын адамдарыңыз туурабы? Ошо да. Эне ушул балдардын, ушу келиндердин суранышы менен сизди бир ырдатып алып турган калгандарына бир сөз берсек. Эне сизди бир 4 куплет ыры бар дейт, эч кимге ырдабаган. Ушул программага гана ырдап берет дейт да. Ушул программа үчүн гана ырдап берет, ал башкабызга ырдабайт дейт. Бир илгери чөпкө чыкканда, же болбосо пакта тергенде бир кыңылдап калчу бир 2 куплет болсо, 1 куплет болсо деле боло берет эне. Эстелик болуп калсын эми калган небере балдар чеберлерге эне. Энебиздин сүйүнүчү көккө жетип турат, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу менен программасынын көрүүчүлөрү. Орозонун алдында мына ушинтип энелерди сүйүнтүү бул өтө бир ыйык Рамазан айында чоң парыздардын бири. Энеке, мына ырыңыз даяр болуп калды окшойт а? Мен эски ырдайм да. Эски ыр, эксклюзив. Ал ырларды ырдабасаңыз болбойт да, эне. Жаштар кийин ырдап жүрсүн, сизди угуп алып. Көк ойдун эле тоосунан көк үскөн учуп конбойбу. Көк ойдун эле тоосунан көк үскөн учуп консоям, көрө албай койдум ордунан. Көрө албай койсом ордунан, көңүлдөш курбум болбойбу. Сары ойдун эле тоосунан сагылган учуп конбойбу. Сагылган учуп консоям, көрө албай койдум ордунан. Саналаш курбум болбойбу. Рахмат мен Ой, рахмат, рахмат. Кол чабууларына кол чабып коебуз. Энебиз күнделер ырдай бербейт, күнделе баягы минтип эксклюзив ырын ар кимге ырдай бербейт а эне. Ошо да. Мына сонун ыр болду, сонун бул ушул кийинки балдар небере чеберлерге эстелик болуп калат. Мына Ыкбал деген энем бар эле, мынакей жакшынакай ырдачу эле деп а эне. Ооба. Эстелик болуп калат да кийин дагы өткөндө. Эне ушу 80 жашка чыгып, ушундай бир сюрприз менен туулган күн тостуңуз беле, ушундай бир кокусунан кирип келип, ушу бейиши менен деп гүлдөрдү таратып, тортторду берип, камера менен келгендей. Тоз эле келем ондой. Ошо да. Кудайым жеткизиптир да улум силерди. Жалаң энелердин катарында мында сиздин дагы элесиңизди, ушу сиздин дагы образыңызды тасма кылып киргизип коеюн деген ушул Сайкал деген келиниңизге даңк жана дүңк дейбиз турабы эне. Чоң рахмат. Ооба. Эми эне ушул сиздин туулган күнүңүздүн урматына ушул келип, жакшынакай болуп, апамды куттуктап, апамдын көңүлүн көтөрөйүн деген жаныңызда бир жакшынакай болгон уулуңуз отурат а. Азыр толкунданып чыгып, бизди тосуп алып, менин апамдын туулган күнү көп жашасын деп, жанатан бери кооранып, шыгыранып сүйлөп келет да. Мына ушул аксакалга сөз берели. Мына ошо эң чоң уулум ошо. Мен ушул апамдын туулган күнү куттук болсун. Ушу келечекте жакшы энелерден болсун. Мен апам туулган күнү менен куттуктаймын. Ар дайым жакшылык күндө да, жакшы тойлордо жолугушуп жүрө берелик.
Apa деген siz üçün kim? Apamız жөнүндө bir айтыңчы bir жүрөктөн чыккан сөздөрдү. Мына маңдайында отурасыз. Kerez alma koydu. İçine girip et içine. Ayta бериңиz. Sağlıktan verse kalakan. Şu apamı tulan günü bilen hurmatlayın. Tulan günü kutlu olsun, ömrü uzun olsun. Şu gelecekte nevrelerimle, çevrelerimle oynayıp, jeteleşip oynayıp gülüp yürüyorsun. Apam. Аксакал канчага чыктыңыз? Ben 59'ga. 59-га чыксаңыз дагы жаш бала болуп эркелейсизби апаңызга кээде? Эркелегиңиз келеби мурдагыдай болуп апа? Erkeleğim bilet yok yaşım yetip kaldı. Жок, эми ошентсе дагы bir эч ким жокто апаңыз үйдө отурганда апа деп буттарына жатып минтип колдору менен мен башымды сылап коюңчу, мен деле эркелегим келет деп ушундай эркелейсизби? Erkeleğim bilet yok. Özüm ne ol kalgan için okşaş koyduk ekan. Бирок ошо эркелегиңиz келет дагы эле. Erkeleğim bilet. Эркелегиңиз келет. Енем. Энебиздин Енем, чөнтөгүн карагыңыз келет баягында. Компетенттери барбы экен деп. Bakı yaşımda yürüyenliğim var da erkeleğim bilet. О, эркеле. Сиз эми 100гө чыксаңыз дагы энеңиз үчүн баласыз да. Туура да баардыгыбыз эле ушундай да. Бул Ыкбал энебиз сиздерди бала катары көрөт, бала катары урушат дегендей. Сиз ушул Ыкбал энебиз баары үчүн дагы жапжаш болуп, сизди эч ким 59 жашка чыкты деп ойлобойт экен. Мен сизди 40тын тегереги деп ойлоптун. Көрсө сиздин энеңиз бар турбайбы? Эне бар үчүн жаш болуп, эне бар үчүн кайгы муун деген жок болуп дегендей. Дүйнөңүз ушундай бир бай болуп, жашнакай болуп, толукталып турган үчүн сиз ушундай жапжаш болуп мына турасызда, күлү күчтүү болуп, кубаттуу болуп. Ошон үчүн эненин ар бир күнү, ар бир секунду бул жашоодо турабы эми? Аксакал айтыңчы. Мактаныңчы, сиздин апаңыз кандай адам? Benim apam men жақсы adam. Men için. Meni şu dünyaya getirip meni çoğaltkan apam en жақсы apam. Менин апам эң жакшы адам деди. Ыкбал эне, эң улуу балаңыз. Көзүнөн жаш чыгып кетейин деп зорго калды азыр мына. Шунчалык эми. Dağı erkeleğinden senen uyar otur. Андан кийин кежебизге сөз берели мынакей. Андан кийин кежебиз дагы. Кызыңыз кыз болосо, эң чоң кыз, мына энебизге кыздардан эң чоң бакытты тартуулаган адамдардын бири. Сиз үчүн ушул төрдүн көркү болуп турган адам ким? Men için bugünkü gün en kuançlı gün bolup atın apam. Bizi жарык келгизген апам бүгүн 80-га чыгып атат. Апам туулган күнү кут болсун. Дайым ушинтип төрүбүздүн көркү болуп, биздин немебизде төрүбүздө бизге баш көз болуп жүрө берсин. Өмүрү узун болсун, дагы көп жаш калайм. Ден соолугун берсин, оорубасын эч качан. Анан туугандар дагы баардыгы бирдей ушинтип чогуу немелер өткөзүп жүрө берели. Апам дагы 100 жашын неме кылайлы. Анан мен үчүн апам ошо эң жакшы адам, акам айткандай. Эң жакшы адам, апа деген эми сөз менен мындай айтай албайм. Апа мен сизди сүйөм деп айтып көрдүңүз беле? Айтып көрдүңүз беле? Айтып көргөнмүн. Канада бир айтып көрдүңүз. Апа мен сизди сүйөм, мен сизди жакшы көрөм. Дайыма бар болуң биздин пешенебизге. Тынч болуң. Сиз канчага чыгып калдыңыз эже? Мен 55-ке чыктым. 55-ке мына урматтуу көрүүчүлөр, бири 60-ка жакындап калган, бири 55-ке жакындап калган Ыкбал энебиздин балдар кыздары дагы эле жапжаш. Себеп дегенде мынакей Ыкбал энебиз өзүңүз жапжаш көрүнөт турбайсызбы? Сизди 80-ге чыкты деп эч ким ойлобойт эне. Бул мынча жакшы жашоонун, мындай бир татыктуу жашоонун сыры эмнеде эне? Сыры кандай болот бул? Узак жашоонун, кайраттуу жашоонун дегендей. Эми өзүнүн арагынан болот да. Кичине бир көнүгүүлөр жасайсызбы же кыймылдайсызбы же болбосо Кыймылдайм жок. бизге окшоп майлуу тамак же диета же ушундай бир немелерди кармайсызбы? Майлуу тамакты ончо жебейм мен. Азыраак жейм майлуу тамакты. Көбүрөөк кыймылдайсыз. Азыр деле кыймыл, азыр деле камыр жуулум. Оромо жаям азыр деле. Оо, энебиздин оромосун Мына оромом жеп кетет мына бала. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу Мен программасынын сүйүктүү катталыштарында ушундай энеңиздер болсо, ушинтип күлдүрүп калыңыздар, сүйүнүп калыңыздар. Улуу Рамазан айы келатат. Улуу Орозо айы келатат. Ошонун алдында энебиз ушундай энелердин батасын алып калуу бул өтө чоң сооптордун бири. Орозону ham кое
karmay tutam. Orozon dagы кармайсыз. Anançı. Ой, бой, мынакей. Жылдala karmayım. Мынакей, дагы даярдан атасың мына 2 апрелден башталат деп атабы Кудай буйруса. Kuda kalasa. Орозоңуз ушу алдыда келаткан орозоңуз кабыл болсун Кудай кааласа. Аман эсен жакшы күлүгүчтү тосуп алыңыз, тутуп алыңыз а. Senem oğlum. Ооба. Эми калган Ova. Senem sanayam. Senem balata kalma usup çevreler nereler gördürü. Şular tatva oğlum. Amin. Tatva balama. Омин, айтканыңыз келсин. Мынакей кийинки мен сүйлөйм, мен энем үчүн айтпаган сөз айтам деп отурган бир кыз отурат. Мен ошо экинчи кыз болом. Экинчи кыз болосу. Апамы бүгүнкү туулган күнү менен куттуктайм. Дайыма бар болуң. Биздин пешинебизге ошо биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериң. Улдан урмат, кыздан кызмат көрүң. Ошо неберелердин тойлорун көрүң. Көп жашаң. Биз бир туугандар дайым бар болойлу. Ушинтип апам, алайкам төрө коюп алып жүрө берейли. Эми битте кичи ырым бала айтып коеюн. Ушул сүйлөп атканда эле байкап калдым мен, сиз бир ырды айтып окшойт эжебиз депчи. Апапак жолук салынып, амандык тилеп кагылып, алыстан кызым келет деп ай, апакем жүрөт сагынып. Мен ошо алыс эмес, Лаңгарга турмушка чыкканмын. Апама күндө бара албасам дагы телефон чалып сүйлөштүрөм. Ошо апам дайым бар болсун, узак өмүр калай апама болсун. Мен айтканыңыз келсин, урматтуу көрүүчүлөр. Эжебиз Шайыр апалар тобунда кызмат кылгандыктан үнүн да уктуңуздар, укмуш сон нурдап берди энебизге арнап. Андан кийин ушул ирети менен алып кете берейин да, ушул эң кичүү баласымын деп, ушул апам 100гө чыксын деп, апамын бүгүн туулган күнү деп аябай толкундануу менен бизди тосулган адам мына ушул Ыкбал аябай мактанып келди, менин апам сонун апа депчи. Кандай ушу апа тууралуу өзүңүздүн жүрөктөн чыккан Апам каалоо тилектерди айтып бериңиз. туулган күнү менен куттайбыз биринчиден. Биздин силерге рахмат келгениңизге. Апам өмүрүн берсин. Көп жашасын. Апам бар, бактым бар, жүрөбүз. Апам менин колумда. Апамды 100гө чыгарам беймарал деп айтып келди. Кудай кааласа Şunu ondan. 100 чыгарам. 150ге чыгарам деп сөз берди мынакей урматтуу көрүүчүлөр. Куданын керемети менен, Куданын каалоосу менен да Кудай кааласа 150ге чыгыш эч кеп эмес, ушундай бир жакшы адамдар чуулгап ороп турганда. Ошондой эле Сайкал жеңем тынч болсун, балачкаңыз менен тынч болун жеңе. Ар дайым жакшылык күндөрдү көрүп жүрө бериң. Рахмат сизге. Ушундай кече биринчи жолу болсуңар, боло эле андан. Будан кийин көбүрөөк ушундайлар болсун. Рахмат, бул тууралуу азыр энебизден дагы жакшы пикир, жакшы маек алабыз. Энелер тууралуу. Кана бул эң кичине кыз, эркек кыз болуп отурбайсызбы сиз? Энебизди эми сиз өзгөчөрөөк мактап бериңчи кана. Biz uğuldan bul kiştekey, men kızlardan men kiştekey. Buraya gelsin tamam. Men apamın tuğan günüme büyük tuğan kutlayım çin yüreğimden. Apam şu köp yaşasın, ömür uzun bolsun. Kudayım ömrüne bereke versin. Desoluna bereke versin, bizim peşinerge daima var olsun apam. Anan bizde şu birinci yol bolup da şunda eme sürpriz. Rahmat şu Saykal jеңеңizге. Dağımda sizlerge de rahmat, şuntip atartıp geldinizler. Ошо толкулдан сүйлөй албайт чындап айтсам. Анда ырдап койбойсузбу? Сүйлөй албасаңыз. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, мына балдар, кыздар ушунчалык толкундануу менен сүйлөп атышат. Эми бул биринчиден ушу энебизге эгерде бир көңүлүңүз чөгүп турган болсо, ушул сизге шипа болуп кетсин эне. Ушул каалоо тилектер, жакшынакай болгон сюрприз сиздин жашыңызга жаш косун эне. Şu жаштарга эмне дейт элеңиз? Ушул жаш кийинки муундарга өзүңүздүн бир кеп кеңешиңизди айтсаңыз эне. Ушундай сый менен, ушундай ыр менен дегендей, жашоо узарат да эне, туурабы? Өзүңүздүн кеп кеңешиңизди айта бериңиз эми ушул. Жалпы келиндерге, ошо кыздарга, балдарга арнаган. Hazır neme kılap ket. Söyle verin. Halı tileğinizi aytı verin apam.
kalaganym şu kızlarga, gelinlerime jakşı tilek, şulara deňsoğluk bersin, toýlарды kılıp jürsin, men yaşımı versin, kızlarga, gelinlerge ulum. Şonda jürsin, tınç bolsun şular. Toýlарды kılıp toýlaryna barıp jüre bereyim, her daim. Neyleden çevrelim, çoğun oyup duruyorsun. Kızlarım tınç bolsun, baldarım tınç bolsun. Bärdi tınç bolsun. Zamanımızda tınç bolsun balam. Amin, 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 amin. Mınake Iqbal hazır uşul neberleriňiz kutuktagany turat. Enebizge gösterip tursaňızlar neberlerin. Neberler kerez nebereňizne kutuktagan adatna. Kerez degen nebereňiz. Gerek geldi. Kanday kızım biliyorsun bu? Kanday seni taýladım. Oo. Jakşı jürem, özüm. Rahmat. Boptu. Kasmy kızım? Tunç bolgula, ömrüňi bersin kızım. İşteýärgile. Apaň da tunç bolsun. Rahmat. Tükeňde mena ukamy, tanyp ukamy tanıtyp koýduňar, rahmat. Tunç bolgula, owa. Oşo da. Oşunda. Jakşı jürer. Şu ek tunç bolsun, bärdiň tunç bola kızım. Owa. Owa. Boptur özüm, bolgula balam. Etken geçin, boptur. Rahmat kızım, owa. Kim bolgo gerek? Mınaki urmattуу görüşler, urmattуу Iqbal şu Rossiýadan ataýyn şunday sürpriz uýuşturgan saýkal geliniňiz menen keres nebereňiz menen süýleşip aldyňız. Jaňyňyzda bolsa sizdin eň negizgi baýlyktaryňyz bolgon baldar kızlaryňyz kurçap oturat. Mına uşul negizgi bakyt, karlykdaga doğru mına uşul. Al emes bul kızlar üçin baldaryňyz üçin mına sizdin barlygyňyz har bir sekunduňyz bir keremet jaşoo baýlygyny. Oşakta turup neme otur rahmat da gelinime. Mına uşul urmattуу бүгүnkü gündün katçyşlary Rossiýalıklar menen goşlaşyp koýuňuzlar. Biz enebиz menen biraz maýakleşip ana sizler menen koştoşup programmany jyňypdaýla. Эми жана жакшы сөздөрдү, жакшы кептерди айтып кеттиңиз эне. Эми ушул учурдан пайдаланып жалпы коомго өзүңүздүн батаңызды берсеңиз, андан кийин балдарыңызга берсеңиз, неберлериңизге берсеңиз, чеберлериңизге берсеңиз, андан кийин артып калса мага берип койсоңуз, анан мен акырын программамды жыйынтап коеюн, а эне. Кана Омин. Kızlarıma hazır. Eň tınç bolsun, bär bu menen jürsin, tınç bolsun ha. Ananyň neýreme, saýkalga, kirezge, kuşbeke bär tınç bolup işlep jürsin. Tınç bolsun, o şeýle gatandy işlep jürsin baldarym. Neýrelerim, gelinim bär tınç bolsun. Saýkalymda tınç bolsun, orbay sırkabay jürsin. Amin. Ýeni özüňe ulum. Sözüňem toýlарды görüp, baldaryň tınç bolsun, balaçakan tınç bolsun. Algan juwaýyň tınç bolsun, bärdiňiňer tınç bogla ulum. Aytgaňyz sesine. Tuğan gününüz meni kutuptayım, ömrünüz uzun bolsun. İçinden soluk kalayım. Kanarda lazım mı? Kana? Kadırlım bilem edem değil. Kadeylap silap gelemin. Ak sütüm ak şaşkıyın go. Uşul sizke bileyim. Uşul sizke bileyim. Eneke benim baylığım. Keşfeki suzu kaygırın. Aparam sizke akçoluk. Koluma teyse aylığım. Koluma teyse aylığım. Oy rahmat, koluna aylık teyip kalsa sizge padarka beretken uda kalasa. Kanaki? Tayne tuğanız menen kutuktayım. Ömrünüz uzun bolsun, densoňuz çyn bolsun. Köp yaşaň.
Qanday mırdap koyayım ana? Apam can apam, küttüm seni can apam, tuğan günün eken o kalendardı karasam. Mına kalendarda qarasa sizin tuğan gününüz ekan. Qutuktap atat Jaşnakay bolup. Ay rahmat. Mına hurmatly görüşler. Bizge uşulduk Iqbal enebizden neberlerinin emi öte sany köp emi. Biroq bugünkü tulganга kelgenime uşular bile biroq dagы kelip kalışı mümkün. Enebis özü çeverlerin gana istetken. Neberlerinin sany köp bolgonduktan aga mani berbey çeveri. Andan keyin kıvıra görüp mınakey. Köp jaşay beriңiz ene. Ушундай bir Jaşnakay bolgon bakıtка çulганып jaşay beriңiz. Rahmat. Sürpriz jaktı ene. Sürpriz jaktı. Жақсы эле. Жакты. Jaktı. Ооба. Көңүлүңүz кичине көтөрүлүp, biraz толкунданып калдыңыз беле? Көтөрүлдү да. Учуп кетейин дедим эле да турат. Мына урматтуу көрүштөр, урматтуу. Ооба. Урматтуу менин программасынын көрүүчүлөрү мына алдыбызда 80ге чыгып калган Iqbal энебиздин Jaşnakay болгон калуу тилектерин, баталарын чагылдырып атамын. Канатым эле жок. Эгер канатым болсо, болгондо мен учуп кетпекмин бул программанын келиши менен деп атат. Урматтуу көрүүчүлөр, эч нерсени карабаңыздар, эч нерсени аябаңыздар. Эне деген эне. Эне сиздер үчүн түн уйкусун бөлгөн. Эне сиздер үчүн ден соолугун берген. Эне сиздер үчүн алдындагы өзү курсак ачып турса дагы ушул жей турган ырыс кызын берген мына ушул адамдар. Намаз окуп атканда дагы бардыгыңыздарга бата береткен, небере, чебере, бала, чака бардык адамзаттын баарына бата береткен дагы өзүнө бата тилөөнү унутуп калган зат мына ушул эне болот. Урматтуу көрүүчүлөр, мына орозонун алдында Iqbal энебиздин сүйүнүч менен ушул орозо айын баштаган атабыз. Сиздердин да ушундай ыйык адам, ыйык энелериңиздер болсо кутуктап калыңыздар, сүйүнтүп калыңыздар. Себеп дегенде ата энени көзү терүсүндө сыйлайлы. Менин программасы ушу менен бул жолку чыгарылышын дагы жыйынтыктайт. Iqbal энебиздин батасы менен албетте кийинки ушундай Iqbal энебиз сыяктуу аталардын, энелердин сүйүнүчүнөн, короосунан, ордосунан жолукканга чейин эсен аман туруңуздар. Бардыңыздар аман түгөл болуңуздар. Амин. Жашоо өткүнчү ата-энелердин кадырына жетеле. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Мынакей урматтуу менин программасынын көрүүчүлөрү, жогоруда сиздер Iqbal энебиздин бир эле сөзү менин ушул жүрөгүмө тийди. Эгерде канатым болсо учуп кетмекмин деп, мына ушунчалык деңгээлде көңүлү көтөрүлдү урматтуу менин программасынын көрүүчүлөрү. Орозонун алдында мына ушундай жакшы ниет тилекти ишке ашырган Сайкал деген келинине ыраазычылык билдиргибиз келет. Керез деген неберелерине ыраазычылык билдиргибиз келет. Өтө чоң сооп иш жасады. Энебиздин ушунчалык сүйүнүчү, көңүлү көккө жетти. Сиздердин дагы энеңиздер болсо, атаңыздар болсо, анда шашыңыздар, аракет кылыңыздар. Эч нерсени аябаңыздар. Бир секунд дагы булардын аман эсендиги бардыгы биздин жашоонун керемети. Менин программасына катталыңыздар, кат жазыңыздар. Алдагы телефондорго чалыңыздар. Өзгөчө орозо айы келатат. Орозодо өтө
өтө чоң соопторду иштеп калалы. Урматтуу менин программасынын көзчүлөрү. Сак болуңуздар, чоң рахмат.